саламатсыңарбы? Менин атым Азамат. Каракол шаарында вет врач болуп иштейм. Биз ушул айы сентябрь айында шарпка жакшы бир дары колдондук да. Ошонун натыйжасын сиздер менен бөлүшүп коеюн деп атам да. Бул яшур оорусу, бул вирус. Малдын оозуна жаралар чыгып, буту жарылып, буттары жара болуп кетет да. Көп адамдар только антибиотик эле колдоно беришет. Бирок антибиотик бул вирусту албайт, экинчиден грибокту албайт. Только бактерияны алат да. Бул оозунда вирустан сырткары ошо бактерия жана грибоктор да отуруп алат. Бутунда ошо кык баскан жерлерде толтура грибок. Аны бир дагы дары, антибиотик албайт, аны только противогрибковый дарылар алат. Биз быйыл ушул жакшы бир дарыга кездешип калдык. Деген Индияда бир бак өсөт экен. Ошонун жаңгактары менен жасалган препарат экен. Аны сууга эссе самындай болуп, сапонины деген веществолор бөлүнүп турат экен да. Ошо сапонин менен жасалган препарат экен. Муну деген биз ушу дарыны шарпка колдондук. Результат аябай высший болду. Бул биринчиден вирустун өзүн алат экен. Экинчиден бул грибокту алат экен. Үчүнчүдөн бул бактерияны алат экен. Бул 14 вид бактерияны алат экен. И плюс грибок. Особенно жанагындай кандида деген оңой менен өлбөйт алчы. Ошону алат экен да. Биз бул препаратты шарпка колдондук, чисто случайно элдер изденип, бирөөдөн угуп, анан өзүбүз дагы ушул колдонуп көрөлүчү ушу препаратты. Балким шарпты жакшы айыктырат деп эле колдондук. 100 граммын 500 грамм сууга эзип, оозун чайкап, ошентип да көрдүк. Плюс мындан 100 грамм АСД, 100 грамм диогот, анан 200 грамм сумай аралаштырдык. Ошо менен ооздорун 20-30 мл менен ооздорун обрабатывать этип аттык. Бир 3, максимум 4-5 күндө тез эле айыгып, сүйкөгөндөн кийин 2 күндөн кийин эле жей баштайт экен. Особенно буттары жарылып, канап, аябай осложнение өөрүп кеткендерге сүйкөгөндө выздоровлениясы бат экен аябай. Ошондуктан ушул видео менен бөлүшкүм келип атат. Элдер жалаң эле антибиотик колдонуп атасыздар. Только антибиотик жардам бербейт бул жерде, яшурда. Жанагындай антибиотик спрейлерди чачып атасыздар, күч өтөт, аппетит сбивает. Бул препарат натуральный экен. Дерево, индийское дерево. Муну Кудай Таала ойлоп тапкан заттын бири да. Ошондуктан Эргас деген фирма өзүнүн бүт препараттары натуральный экен, табигый жасалган экен. Бизге лично мен вет врачмын, мага жакты, малга зыяны жок экен. Колго да тийип атты, өзүбүзгө да колубузга тийип атты бул препарат. Эч кандай аллергия да көргөн жок, осложнение вообще ничего, побочный реакция малга дагы, өзүбүздүн колубузга да эч кандай болгон жок. Ошондуктан бул видеону ким көрүп атса, шарп оорус